Мурдакы сабакта молдор жөнүндө түшүнүктү алганбыз. Молдун болгону бир сан экенин түшүнгөнбүз. Мол бул 1000, 100, 10 сыяктуу эле болгону бир сан. Эми мисалы бир моль дегенде бир моль берилий дей турган болсо, мисалы эмнен түшүнүшүбүз керек? 6.02 туурабы? Авогадро саны. Авогадро саны бул 6.02 көбөйтүлгөн 10 23. Ушунча берилийдин атомдорун түшүнүшүбүз керек да. Эми бул суроодо молдон массаны табуу, бул сабакта молдон массаны табуу жөнүндө өтөбүз. Молдон массаны кантип табабыз? Ал үчүн молдордо негизги 3 формуланы колдонсок болот деп ойлойм. Мисалы, моль менен массаны байланыштырган, моль менен көлөмдү жана моль менен атомдун санын байланыштырган 3 формула бар. Бул сабакта биз биринчи формуланы өтөбүз. Бул болсо масса менен мольду байланыштырган. Белгилүү бир химиялык элементтин, атомдун же бирикменин, молекуланын массасы менен анын массасын билгенде анын молун кантип таап алсак болору жөнүндө өтөбүз. Ал үчүн эмне кылабыз? Бул биринчи үч негизги формуланын биринчи формуласы. Билип алайлы. Моль n барабар моль боло турган болсо, анда n барабар кичине n бөлүнгөн чоң m. Кичине эми эмне бар? Ошол бизге берилген заттын массасы. Ал эми чоң эм болсо молекулалык же атомдук масса. Молекулалык масса менен атомдук массаны кантип табуу жолдорун дагы биз өтөбүз. Мисалы, бул суроону иштерден мурда молекулалык массаны табуунун жолдорун үйрөнө алалы. Мисалы, биринчи берилий дейт. Берилийдин молекулалык массасын кантип табабыз? Берилий бул молекула эмес, берилий бул атом, туурабы? Атомдор жана молекулалар жөнүндө биринчи сабакта өткөнбүз. Атом деген бир гана химиялык элемент жалгыз турганда молекула же бирикме бул бир же андан ашык атомдордун биригүүсү. Мисалы, атом эмне болушу мүмкүн? Көмүртек болушу мүмкүн, сутек болушу мүмкүн, алюминий болушу мүмкүн, хлор болушу мүмкүн, ванадий болушу мүмкүн. Бардыгы эле, мисалы, бул элементтердин мезгилдик системасындагы заттар, бардыгы булар химиялык элементтер же атомдор. Ар бири ар башка түрдө. Эми ошолор, булардын экөө бириге турган болсо, эң классический, баарыбыз биле турган суунун формуласы, туурабы? H2O. Бул жерде эмне? 2H менен 2 суутек менен 1 кычкылтек биригип атат. Демек, бул бирикме. Эми мисалы, ар биринин өзүнүн массасы бар. Мисалы, бир адамдын массасы болгондой эле, мисалы, мен атым Азиз болсо, менин бир массам бар. Билбейм, 60 килограмм, 70 килограмм, 80 килограмм сыяктуу бир массам бар. Ошондой эле ар бир элементтин өздөрүнүн бир массасы бар. Атомдун же молекуланын же бирикменин өзүнүн массасы бар. Адамдын массасы өзгөргөнү менен атомдордун же бирикмелердин массалары өзгөрбөйт. Булар дайыма туруктуу деп түшүнсөк боло берет. Азырынча. Мисалы, көмүртек атомбу же бирикмеби? Көмүртек албетте атом. Эми мунун ошондо бул формулада, мисалы, бизге көмүртектин бир массасы берилсе, анын молун табыш үчүн анын биз атом болгондугу үчүн атомдук массасын табабыз. Бир элементтердин атомдук массасын системадан кантип табабыз? Бул жерде, мисалы, бул системада астына жазып койгон. Суутек H менен белгиленет. Мунун катар саны 1, массасы дагы 1. Мисалы, берилий. Катар саны 4. Бул жактан көрүнүп атабы? Катар саны 4, массасы 9. Мисалы, дагы бизде ким бар эле, кайсы? Темир. Темир боло турган болсо, F менен белгиленет. Катар саны 26, массасы 55.80. Мисалы, темирди карай турган болсок, темирдин массасы, молекулалык массасы эмнеге барабар экен? Темирдин молекулалык массасын мындай белгилесек жакшы болот. M, F деп койсок, молекулалык масса темирдики барабар 55.847 экен. Бул бизге эсептөөгө ыңгайлуу болуш үчүн тегеректеп алабыз. Тегеректеп алсак, канчага тегеректейбиз? 56. Себеп дегенде, бул 8, 5, 6, 6 айланып кетет дагы. Муну 56 грамм моль деп алсак болот. Эми 56 грамм моль деп молекулалык атомдук массасы, темирдин атомдук массасы 56 грамм моль экен. Эми ушундай эле бардык эле нерсенин
массаларын таап көрөлү заттар. Мисалы азот. Азот бул кайсы таңба менен белгиленет? N менен белгиленет. Эндикини таблицадан карагыла. Эндин атомдук массасын табыш үчүн бул жерден карасаңар 14 деп турган болот. Демек мунуку 14 грамм моль. Ушундай кылып суудукун таба турган болсок, мисалы, муну өчүрө берейин. Суунун атомдук массасы эмес, бул жерде уже суу болгондо суу бирикими болуп атат. Демек мунун молекулалык массасы 2 суутек плюс 1 кычкылтектен түзүлгөн суу. Демек бул эмнеге барабар? Суутектин массасы 1ге барабар, 2 көбөйтүү 1 плюс кычкылтектин массасы 16. 16'ını 1'ge koyutup, 2'ni 1'ge koyutup, oşonda 18 gram mol. Bul bolsa suudun molekulalık massası. Uşintip bizden bardık birikmelerdin molekulalık massaların taap alsak bolot. Molekulalık massalardı tabu jönünde jakşı tüşünbögöndör bolsa komentariyge jazsaŋar, al jönünde dagı özünçö bir video jasasak bolot. Бул жерде биз дароо атомдук масса жана молекулалык массаны табууну билебиз деген түшүнүк менен сабакты улантып кете беребиз. Анда биринчи төмөнкүлөрдүн массаларын тапкыла дейт. 1 моль бериллий. Мунун массасын табыш үчүн эмне кылабыз? 1 моль болгондуктан барабар. Бул жерде формуланы көрүп турабыз. Муну кантип тапсак болот экен? Бизден n белгилүү, n барабар 1 моль экен. N барабар 1 моль болсо бизден массаларын деп атат. Массалары кайсы? Mди тапкыла деп атат. Формула боюнча m барабар n көбөйтүлгөн чоң n. Себеп дегенде мына бул жакта көрүп турабыз. Mди табыш үчүн n менен чоң mди көбөйтүш керек. Ошондо бериллийдин массасын табыш үчүн m барабар моль канча? N барабар бизде 1 моль. 1 моль эми бериллийдин атомдук массасын табабыз. Бериллийдин атомдук массасы таблицадан карай турган болсок 9. 1 моль көбөйтүлгөн 9 грамм моль. Ошондо мольдор менен мольдор кесилишип кетет. 9 грамм калат. 1 моль бериллий, демек 1 моль бериллий дегенди түшүнөбүз туурабы? Мындай бир жерде болсо, бул мисалы азыр бул жерде бир 100 жетпеген чекип турат да. 20-30 чекип турат. Эми ушунан 6.02 ондун 23'ün чөлүк көп чекитти түзүп чыксак, ошончо көп атомдун бериллийдин атомдору канча миллиарддаган атом болуп кетет. Ошончо атомдун салмагы 1 моль, ошончо атом 1 моль болсо, анын салмагы болгону 9 грамм экен. Демек, бериллий жеңил эле бир зат деп относительно салыштырмалуу жеңил эле бир зат деп түшүнсөк болот сыяктуу. 2 моль алюминийдин массасын тапсак, дагы эле мына формулага коебуз. M барабар n көбөйтүлгөн чоң m. Жакшы болуп калды. M барабар n көбөйтүлгөн чоң m боло турган болсо, бизде кайсы белгилүү? Бул формуладан бул келип чыкты. Бизде массаны сурап атат. N моль белгилүү, чоң m алюминий болгондугу үчүн анын атомдук массасын таап койсок болот. 2 моль көбөйтүлгөн алюминийдин атомдук массасы канча? Таблицадан карайбыз. Таблицадан карай турган болсок, алюминийдики 26.98. Тегеректей турган болсок, 27 грамм моль. 27 грамм мольду, мольдор менен мольдор кетет, 27'ни 2 көбөйтсөк, 54 грамм. Ошондо 2 моль алюминийдин салмагы 54 грамм болот экен. Эми, бул жерде кызыктуу суроо, 0,5 моль темирдики дейт. Биз кайра эле мына формуланы колдоно турган болсок, эмди сурап атат бизден. M барабар n көбөйтүлгөн чоң n. Бул болсо темирдин атомдук массасы, бул n, m эмес, адашып кеттим. M n көбөйтүлгөн чоң n. N болсо бизде 0,5 моль. 0,5 моль. Бул чеки ташкыча. 0,5 моль, 0.5, 0,5 моль көбөйтүлгөн темирдин атомдук массасы канча? Темирдин атомдук массасы, биз темирди табабыз. Темир 55.847 же 56 тегеректей турган болсок 56 грамм моль. Эми 56 грамм моль болгондо мольдор